Жалал-Абад облусунун Кара-Көл шаардык ички иштер башкармалынын башчысы кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча кармалды. УКМКнын маалыматында айтылгандай, комитеттин коррупцияга каршы күрөшүү кызматы менен ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматынын биргелешкен аракетинин негизинде кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган сотко чейинки өндүрүштүн алкагында Жалал-Абад облусунун Кара-Көл шаардык ички иштер башкармалынын башчысы кармалды. Алгандай кармалган жетекчи 2020 жылдын декабрында Жалал-Абад облустук ички иштер башкармалыгынын жол кайгыл кызматы тарабынан кармалган. Ал жасалма каттоо документтер менен 2019 жылы чыгарылган унааны кызыктар адамдарга мыйзамсыз берген. Кармалган адам Жалал-Абад шаардык ички иштер башкармалыгынын уактылуу кармоочу жайына киргизилди. Тергөө иштери жүрүп жатат.